Калмаматов түндө аэропорттон УКМКга жеткирилди. Бактыбек Калмаматов бүгүн 22 декабрга караган түнү Кыргызстандан учуп кете алган жок. Бул тууралуу саясатчы өзү видео кайрылууда билдирди. Анын айтымында кичи ажылыкка бара жаткан, бирок чек-арачылар ага өлкөдөн чыгып кете албай турганын айтышкан. Ошол учурда УКМКнын кызматкерлери келип, ага күбө катары суракка чакырышкан. Калмаматов түндө УКМКга барган. Аны кайсы иш боюнча суракка чакырышканы азырынча белгисиз. Мелис Саспеков камакта калтырылды. Бишкектин 1-май райондук соду камактагы активист Мелис Саспековдун жактоочусун өтүнүчүн канааттандырбай абакта калтыруу чечимин кабыл алды. Маалыматка ылайык, жактоочу Сергей Манукян сотко Аспековдун күнөөлүү эместиги боюнча далилдер чогулганын жана анын жүрөгүнө операция жасатканын эске алып, бөгөт чарасын өзгөртүү өтүнүчү менен кайрылган. Буга чейин Мелис Саспеков инфаркт алып, ооруканага жаткырылган. Андан соң жүрөгүнө операция жасалып, менчик клиникалардын биринде операциядан кийин дарылануусун улантып жаткан. Мелис Саспеков 8 январда УКМК тарабынан кармалган. 10 январда 1-май райондук сотунун чечими менен ал жана дагы бир активист Улан Жураев Кыргыз темир жол ишканасынын жетекчилигинин арызынын негизинде камакка алынган. УКМК алар бул ишканадан $250,000 талап кылганын билдирген. Кийин Жураев үй камагына чыгарылган. Кийин тергөө абагында отурган активист Аспеков Фейсбуктагы баракчасында президент Жапаров талапкер учурунда шайлоо компаниясына экс-президент Сооронбай Жээнбековдун үй бүлөсүнөн $10 миллион алганы тууралуу билдирген. Ички иштер министрлиги анын бул билдирүүсүнө байланыштуу сотко чейинки териштирүү баштаган. Анкарада кинорежиссер Болот Шамшиев эскерилүүдө. Кыргыздын даңазалуу кинорежиссеру Болот Шамшиев Туркиянын Анкара шаарында эскерилүүдө. Бул тууралуу Түрксойдун маалымат кызматы билдирди. Иш-чара анын туулгандыгынын 80 жылдыгына арналып, Түрксой эл аралык уюму, Кыргызстандын Туркиядагы элчилиги жана Кыргызстандын кинематография департаменти тарабынан биргелешип уюштурулду. Анкара шаарындагы Бүйүлүү Фенер синемасы кино үйүндө даярдалган эл аралык иш-чара Болот Шамшиев 80 аттуу фото көргөзмө менен ачылды. Улуу таланттын чыгармачылык жана өмүр жолун чагылдырган фото сүрөттөр менен Кыргызстандын Түрксойдогу өкүлү, кыргыз эл акыны Кожогелди Култеген тааныштырды. Ал эми кино залда Мурат Мамбетов даярдап келген 10 минуттук кинорежиссер Болот Шамшиев аттуу даректүү фильм көрсөтүлдү. Болот Шамшиевди Анкарада эскерүү иш-чарасы дагы 2 күнгө уланат. Тактап айтканда, Анкара шаарында жайгашкан Гази университетинде Болот Шамшиев 80 фото көргөзмөсү жана кинорежиссердун эрте келген туруна бар. Андан кийин Ак кеме көркөм фильмдери көрсөтүлөт. Фильмдердин түркчө котормосу жазуу түрүндө берилүүдө.